Саламатсыңарбы, достор! Бул мелтиреген кайсы асфальт жолдо баратат деген суроо берсеңиздер, бул Каракол шаары, Гебзе көчөсү. Гебзе көчөсү жолу толук реконструкция болуп атат. Быйыл мына жумуштун бүтөйүн деп калган кези. Бияктын асфальты жөн эле эми күзгүдөй, разметкалар эле калыптыр. Өзүңүздөр билгендей, мына өткөн жылы биздин борбордук аянтта жасалган. Ошондон бери мына быйыл Гебзе көчөсү жасалып атат. Ошо менен эле өткөндө видео тартып көрсөткөндөй эле аркы Абдрахманов көчөсү да жасалып атат. Мына бул Гебзе көчөсү мына чынында күзгүдөй, көрсөң жүрөгүң сүйүнгөндөй. Токтогул көчөсүнөн баштап Тельман көчөсүнө чейин, Карасаев көчөсүнө чейин жумуш жүрүп аткан кез. Андан кийин Токтогул көчөсүнөн Пржевал көчөсүнө чейин да жумуштар жүрүп жатат. Быйыл Каракол шаарында акыркы 2-3 жыл ичинде абдан жакшы өзгөрүүлөр болуп атат. Мына ошонун бири ушул Гебзе көчөсү. Дагы бир сүйүндүрө турчу нерсе, мына ушу Гебзе көчө менен эле мындай барганда ушул Коён Козов аттуу көчөбүз дагы толук реконструкция болуп, жол жасалып аткан кез. Азыр буюрса, ошол жерди да сиздерге бир көрсөтүп коеюн. Мындай жаңылыктар менен бөлүшкөндө да кубанып, өзүң да сүйүнүп, элдер, четте жүргөн караколдук мекендештерибиз көрүшсө да, аларга да абдан кубанычтуу болот. Анткени өзүнүн сүйүктүү шаары ушундай өнүгүп атыптыр, жолдор жасалып атыптыр деп кубанычта болушат. Ошол себептен ушинтип тартып чыгарып берип атабыз. Коён Козов көчөсү, бул дагы башынан аягына чейин толук реконструкция болуп жатат. Жумуштардын жүрүшү жакшы. Мына өзүңүздөр көргөндөй, мындай жаңылыктар көп болсун. Шаарыбыз албетте өнүгө берсин демекчибиз. Баардыгыңарга чоң рахмат.